Жакшы. Азизбек мырза. Кандай, амансызбы? Рахмат, иштер жакшыбы, кудайга шүгүр. Кандай, жакшыбы? Жакшыбы, аман эсен. Кандайсыз, жакшы, амансызбы? Бактыяр, кандай, иштериңиз жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Караганда жакшы, жакшы жатасызбы? Ассалому алейкум, жакшы, иштериңиз жакшыбы? Ассаламу алейкум. Ассалому алейкум. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله. Жардам берип жаткан, кайрымдуулук колдорун узатып аткан туугандарыбыздан өзүң ыраазы болгун, Кудайым. Ат-тайибин ат-тахирин, вальхамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар. Урматтуу мекендештер, бүгүн биздин шаарыбыз үчүн абдан жакшы жаңылык болуп отурат. Бул Имам аль Бухари Алай мечитинин тарыхына үңүлсөк, азыр Самидин кары абдан жакшы айтып өттү. Ошол убакта деле ошол кербенчилер чогулуп, ошондо дагы демөөрчүлөр, кол ачык адамдар чыгып, эми Ошто, өзүңүздөр билесиздер, бул ислам тарыхы боюнча Ош абдан бай. Биздин бир жакшы чыгаган агабыз, атымы айтпай эле койгула деп, бирок ушул курулушту болгондо дагы заманбап, архитектурасы дагы мыкты, шаарыбыздын инфраструктурасына дагы чоң бир салым кошкон мыкты мечитти кудай буюрса мындай белек кылганы турат. Миңдеген жарандарыбыз, 10 миңдеген жарандарыбыз үчүн бул өтө жакшы шарт түзүлүп атат. Жердин астына мына эки кабат парковка курулуп атат, бул абдан маанилүү баарыбыз үчүн. Андан сырткары биз азыр мына өткөндө маданият министрлигинен келип, Алымбек датка дагы ушул ошол убакта, билесиздер, канчалык мындай каршылык, тоскоолдук болгонуна карабастан, шаардын инфраструктурасын өнүктүргөнгө, бир эле жанагы көпүрөлөрдү эмес, медреселерди курганга өтө чоң салымы болгон. Ошондуктан биз ага дагы бир жакшы абдан жай берип, президенттин турукташтыруу фондунан акча каражаты бөлүнүп, Алымбек датканын медресеси дагы мындай курулуу алдында турат. Бизде шаарда азыр бир эле мындай мечиттердин курулушу дагы абдан жакшы болуп атат. Ошол эле учурда бир ушул күндөрү 17 мектеп курулуп атат. Бир күндө, бир учурда шаарыбызда 17 мектеп. 10 мектеби президенттин турукташтыруу фондунан, жети мектебин республикалык бюджеттен. Мындай бул дагы баардык жагынан мындай курулуштар алдыга кетип атат деген сөз. Ошондуктан сиздерге чоң рахмат. Ушу мечит элибизге, динибизге кызмат кылган мечит болуп узак түбөлүк жашасын. Баарыңыздар ошо Ош шаарына дагы бир жолу кош келипсиздер. بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Аллаху акбар. وعلى بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Биз ойлогондой, демөөрчүлөрүбүз ойлогондой көп жылдык мечит болсун. Амин, амин. برحمتك يا ارحم الراحمين.